Дорогие друзья! Сеть супермаркетов Бимар поздравляет всех мусульман со священным месяцем Рамадан и предлагает воду и финики бесплатно во время разговения. На протяжении всего священного месяца Рамадан вы сможете совершить ифтар в наших супермаркетах Бимар. Желаем вам легкого поста! Негизи ошо ороз айында адам өзүн өзү тарбиялайт экен да. Биринчиден ошо мисалы баягы жайдын убагында да биз кармадык да, узун күндөрдө. Анан суу ичкиң келет, жайдын ысыгы, суу сайсың, мындай сабырдуулукка адам көнөт экен да. Ошол учурда напсиңди тыясың. Анан сабырдуулукка мындай өзүңөн өзүң көнүп, анан ушул нерсе мындай жанагы батарейка заряд алгандайчы. Бир топко чейин барат экен да, себеп дегенде мисалы эми жөнөкөй эле жолдон бир машина жол талаша кетсең же мындай өзүнчө мындай эме болуп кетесиң да. Ар кимдин өзүнүн эмоциясы бар да, анан ошол жерден мен орозомун деп мындай, же болбосо адамдар менен мен орозомун же ал орозо болуш керек деп мындай көп нерсеге ушинтип сабырдуу болуп, анан адам өзүн көнүп калат экен да. Анан ошол орозо бүткөндөн кийин дагы бир топко чейин мындай барат экен да ошолчу. Анан орозонун көп мындай баягы именно руханий жактан абдан чоң пайдасы байкайм да. Мен 2017-жылдан бери ошо орозо кармайм. Дагы экинчи жагы ошо эмоционалдык жакты, өзүң дайыма контролдой алат экенсиң, кармайсың. Ар кандай учурлар болот, жумушта же жана башка жакта мындай бир терс пикир жараткан жаңылыктар болуп калабы же кандай болуп калабы, ошондой учурларда мындай өзүңдү максималдуу түрдө мындай кармаганга аракет кылып калат экенсиң, ошо менен анан көнүп калат экенсиң. Менин оюмча ошо адамдардын баары эле ошондой болуп калат. Ошо ороз айында мындай башка айларга караганда сабырдуураак болуп, мындай көп урушпай, көп башка нерселер мындай адам өзүн өзү мындай баягы ооба орозонун ден соолукка тийгизген пайдасы өтө зор. Аны баягы окумуштуулар деле айтып келатышат, врачтар деле, дарыгерлер деле. Бирок ошол эле учурда адам өзүнүн руханий жактан өтө чоң тазаланат экен да. Бул мен эле эмес, жеке ушу мен чөйрөмдү байкайм, жалпы эле адамдарды байкайм, бири менен бири мындай көбүрөөк кечиримдүү болуп, бири менен бири урушпай көп мындай жакшы жактары, мисалы бир чечилбей аткан маселе болсо дагы ушулайдын бир эмеси менен, урматы менен чечилип коелу деп мындай бир жакшы жагына чечип мындай көп эмоция калтырбай ошондой жактарын байкайм да. Анан чын эле биз орозо негизи адамзат үчүн абдан чоң пайда экенине мындай ынанасың, ишенесиң, жыл өткөн сайын ушундай мындай ишенип келатам да. Анан быйылкы орозо өзгөчө мындай жеңил өтүп атат. Анткени мындай жазга байланыштуу, күн өтө ысый элек. Анан негизи эле билбейм, мындай азыр мына орозонун жарымына келип калдык, көздү ачып жумгуча эле. Анан мындай жеңил, мындай жакшы өтүп аткан орозо быйылкы. 19-жылы орозо кармап, дал ушу жарымына келгенде ооруп калдым. Ооруп калып, анан эртең менен туруп, кечкисин ооз ачкандайын ооруп баштадым. Эртең менен врачтарга барсам, ошо оозум бекитип кое эле бардым. Барсам, жок, сен капельница алышың керек экен деп, суук тийиптир. Ошол жерден барып оозуңду ачып кел деп, кофе ич деп, ошондой болду. Ошо менен орозону ачтым да. Анан 10-15 күн капельница алдым, дарыландым. Ошол менен ошол жылкы орозо 15 эле күн болуп калды. Анан кийинки жылы кошуп кармадым да. Орозодон кийин дагы 15 күн кылганда ошол аркы берки карыстар көбөйтүп, анан жанагы орозодон кийин 2-3 күн кармайт го, ошо менен бир 55 күн болду да. Анан тиги досторум, коллегаларым деле айтып калат, сен дагы эле орозосуң деп. Мен көнүп калдым уже. Мындай жумушка барганда эле 55 күн орозо барбадым. Жылга эле орозо келгенде эле мени айта беришет, сен дагы 55 күн кармачу элең депчи. Анан ошол учурда абдан менин сабырым сыналды да. Абдан сабырым сыналды. Айылда болуп калдык. Кийинки жылы 20 пандемия болуп, айылга бардык. Айылдан болсо орозо ооз бекитем. Анан ошо менен эртең менен турам да, анан чыгам дагы кечке баягы эшиктеги отундар жарып, антип мынтип ошо менен жүрөм. Анан тиги пандемияда баарыбыз шаардагы бир туугандарым баарыбыз бардык. Анан
силер эми тиги самор менен чай ичкиле деп самор кайнатып берем. Анан айтышат, сен өзүң орозо болуп кайра бизге саморго чай кайнатып берип атасың го деп эжелерим айтышат. Анан ошо менен мындай ошол жылы ошондо катуу эсимде калат да, ошо 55 күн кармаганымда орозо. Ошондо менин абдан сабырым сыналды. Ошо менен көнүп калдым бир топко чейинчи. Андан кийин деле мындай тамак жейин деп баратып, орозо эмесмин деп анан ушундай да көнүп калат экенсиң. Анан жанагы эмоционалдык жак биздин эми жумуш ушундай да, чыгармачылыкта бирдей кылыкка да жүрбөйт. Мисалы, адатта адамдар эртең менен 8-де туруп, 8-де жумушка барып, кечки 5-те кайтса, бизде ар кандай да. Бизде бир күнү жумушуң болот, бир күнү болбойт, бир күнү түнгө чейин болот, бир күнү ар кандай адамдар менен жолугасың, күндө башка жакта жүрөсүң, ошончолук түрдүү адамдар менен таанышасың, түрдүү эмоцияларга капталасың, түрдүү окуяларга кабыласың дегендей. Ошол учурда эле мындай биздин мындай кандай дейбиз, биздин эмоциябыздын шкаласы өйдөлдөй түшүп турат. Бул нерсе кээ бирде кызыктуудай бир терс энергиядагы адамдар менен жолугуп каласың, же болбосо пикир келишпестик болот, жөнөкөй эле. Ошондой учурларда абдан мындай ошо орозо болгондо мындай көбүрөөк сактанып калат экенсиң да, мындай көбүрөөк тартылып кой депчи. Ошондой сабырдуулук жагы ошол. Анан эми көп эле адамдар бири-бирине мээримдүү болуп калышат экен. Мындай болду да, былтыр ошо орозо маалында абдан бир мындай эме болдум да. Кандай десем, эми ушу жөнөкөй эле бир маселелер менен мындай абдан ачууланып, анан ушул дары ичкенге туура келди да. Ошондо өзүм баягы успокаивать этип, анан ошо менен оозумду ачып салдым да. Анан бирок эртеси кайра жаптым. Ошол нерсеге азыркыга чейин эле өкүнөм да. Ошону жөн эле койсом болот. Бир болбогондо эле 5-6 мүнөт аралыкта мындай ошончо болуп, моундай болуп, оозумду ачып, бирок кийин орозодон кийин карыздарымды кармадым. Анан ошондой нерселер болот экен да, өкүнүп калганчы. Эми анын айтчу нерсе бар, айтпачу нерсе бар. Ошондой эле нерсе. Эми ал адам болгондон кийин бардык эле адамдар да болот. Баягы мен эми өзүм динди мындай дин жагынан эмесмин дегендейчи, кесипкөй эмесмин. Ошондуктан мен дин жөнүндө сөз болгондо абдан кылдат болом да, ар дайым. Себеп дегенде мен ал нерсени түшүнбөйм. Түшүнсөм деле мен айтканга укугум жок. Ошондуктан Кудай Таалам сабырдуу адамдарды жакшы көрөт дейт эмеспи? Анан сабырдуу болгонго мен чакырам досторумду, жалпы ушу көрүүчүлөрдү. Сабырдуулук бул чоң ийгиликтин ачкычы деп айта алам да. Сабырдуу болсоң, баягы айтат го, баягы чыда териң жалтырак болот дегендейчи, ансарындай ошо сабырдуу болсоң көп ийгиликке жетесиң. Мындай да, сөз айтканга чейин биздин адамдын кулу, айтылгандан кийин биз сөздүн кулу болуп калабыз да. Ошол учурда көп терс маанидеги сөздөр ошо сабырсыздыктын айынан чыгып кеткенде ошондой болуп калат да. Мындай тилдин, айткан сөзүңдүн кулу болуп калган учурлар болот да. Ошон үчүн сабырдуу болсоң, баягы унчукпаган үйдөй балейден кутулуп тур дегендей да. Ошондой бир анча-мынча болгон учурларда, кээ бир моменттерде сабырсыздык деген мындай жакшы деле жолго алып барбайт деп айтам да. Анан жакшы сөздөр бар эмеспи, жанагы эң мындай маанайың жакшы кезде убада бербе, абдан жиниң катуу келип атканда бирөөнү урушпа деп койбойбу, андай дейт. Ошондой убада бербе, же болбосо маанайың жакшы болуп турганда убада бербе, маанайың жаман болуп турганда чечим чыгарба дейт. Ансарындай ошондой нерселердин баардыгы жүрүп ошол биздин сабырыбызга байланыштуу да. Дорогие друзья, сеть супермаркетов Бимар поздравляет всех мусульман со священным месяцем Рамадан и предлагает воду и финики бесплатно во время разговения. На протяжении всего священного месяца Рамадан вы сможете совершить ифтар в наших супермаркетах Бимар. Желаем вам легкого поста!